Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Ад-Дурусун Нахавийя китеби, биринчи бөлүк, тогузунчу сабак, Анва аль бина, мабнийдин түрлөрү. فالذي لا يتغير آخره إما أن يكون ملازما للسكون أو الضمة والفتحة والكسرة. Акыры өзгөрбөй турган сөздөр, алар же өзүнө сукунду бекем туткан болушу керек, мисалы, лам деген сөз сыяктуу, ау даммати, же дамманы өзүнө бекем туткан болуш керек, хайсу деген сөздөгү сыяктуу, аул фатхати, же фатханы өзүнө бекем туткан болуш керек, айна, айна деген сөздөгү сыяктуу, аул касрати, калбаи фи бисмилла, же бисмилла сөзүндөгү ба тамгасы сыяктуу касраны өзүнө бекем туткан болушу керек болот. والمدار في تعيين ذلك على النقل الصحيح. Эми кайсы сөздүн эмнени өзүнө бекем туткандыгын кайдан билебиз, кайсыл аракетти же сукунду өзүнө бекем туткандыгын кайдан билебиз десе, والمدار في تعيين ذلك على النقل الصحيح. Бул нерселерди аныктоо туура көчүрмөлөргө болот, яғни бул нерселерди аныктоодо таяныч туура көчүрмөлөргө болот дейт. Демек, туура көчүрмөлөргө бир аздан кийин ачыктамада токтолобуз. إيضاح، ачыктама. علمت أن الكلمات عند تركبها إما أن يلازم آخرها حالة واحدة وإما أن يتغير بتغير التراكيب. Билдиң дейт, албетте, сөздөр куралган учурда, түзүлгөн учурда анын акыры бир абалды өзүнө бекем туткан болот же сөз түзүлүштөрүнүн өзгөрүшүнө жараша өзгөргөн болот. واعلم أن الأحوال التي تلازمها أواخر الكلمات لا تتجاوز أربعا. Ошондой эле билгин, сөздөрдүн акырлары өзүнө бекем туткан абалдар төрт түрдөн ашпайт. Ошо төрт түрдүн бирөөсүн өзүнө бекем карманган болот. Алар кайсылар десе, же сукунду, же дамманы, же фатха, же касраны өзүнө бекем кармаган же туткан болуп эсептелет. فكل كلمة يلازم آخرها السكون يقال إنها مبنية على السكون. Кайсы сөздүн акырын сукун өзүнө бекем туткан болсо, демек, ал сөздү айтат экенбиз إنها مبنية على السكون, бул сөз сукунга мабни деп айтат экенбиз. مثل, мисалы, лам, лан, мин, ан, фи деген сөздөрдөгү сыяктуу. وكل كلمة يلازم آخرها الضمة يقال إنها مبنية على الضم. Жана кайсы сөздүн акырын дамма бекем туткан болсо, карманган болсо, демек, айтат экенбиз, бул сөз даммага мабни деп айтат экенбиз. Мисалы, хайсу, нахну, منذ деген сөздөр сыяктуу. وكل كلمة يلازم آخرها الفتحة يقال إنها مبنية على الفتح. Жана кайсы сөздүн акырын фатха өзүнө бекем туткан болсо, демек, ал айтат экенбиз, бул сөз фатхага мабни, фатхага куралган деп айтат экенбиз. Мисалы, айна, лайта, сумма деген сөздөр сыяктуу. وكل كلمة يلازم آخرها السكون آخرها الكسرة يقال إنها مبنية على الكسر. Жана кайсы сөздүн акырын каср бекем тутунган болсо, демек, айтат экенбиз, бул сөз касрага мабни дейбиз. Мисалы, كالباء, мисалы, ба тамга сыяктуу, лам, лам тамга сыяктуу, في قولك, сен ушул сөзүңдө кездешкендей, мисалы, التقدم بالاجتهاد ولكل مجتهد نصيب. التقدم بالاجتهاد, илгерилөө аракет аркылуу болот, аракет менен болот. ولكل مجتهد نصيب, ар бир аракетчилге насиби бар деген сыяктуу. Бул жерде байкасак, بالاجتهاد дегенде би дайыма ошол касраны өзүнө бекем тутат, ал эми لكل مجتهد дегенде لكل деген ли лам тамгасы мына касраны өзүнө дайыма ушундай ли касрага бекем, өзүнө бекем тутат. ولا يعرف بقاعدة كون الكلمة مبنية على السكون أو الضم أو فتح أو كسر. Эми кандайдыр бир эреже менен кайсы бир сөздүн сукунга же даммага же фатха же касрага мабни болушу билинбейт дейт. Биз бул кайсы сөздүн кайсыл аракетке, же даммагабы, же касра, же фатха, же сукунга мабни болгондугун биз бир эреже аркылуу биле албайт экенбиз, андай билиниши мүмкүн эмес. بل المدار في ذلك على النقل من الكتب الصحيحة وأفواه العارفين. Балким, бул нерселерди аныктоодо, билүүдө таяныч эмнеге болот десе, على النقل, көчүрмөлөргө болот. Кандай, эмнеден болгон көчүрмөлөр дегенде, من الكتب الصحيحة, туура деп эсептелген китептерден. Мисалы, араб тилинин китептери, араб тилинин эрежелери же араб тили сөздүгүнө байланыштуу сыяктуу китептерге таянат экенбиз. Арифин, жана ошондой эле араб тилин мыкты билген же араб тилинин грамматикасын, сөздөрдүн түзүлүшүн мыкты билген аалымдарга, ошолордун сөзүнө таянат экенбиз. فإذا قال لك قائل, эгерде сага бир айтуучу бир мынтип айтса: بماذا عرفت أن بناء لام على السكون وحيث على الضم وأين على الفتح والباء على الكسر؟ ولما لا يجوز أن يكون بناء لام على الضم مثلا؟ Эми бир айтуучу мынтип айтса, лам тамгасынын сукунга мабни болгондугун, хайсунун даммага мабни болгондугун, айнанын фатхага мабни болгондугун, ба тамгасынын касрага мабни болгондугун кайдан билдиң, эмне аркылуу билдиң? Ошондой эле эмне үчүн ба лам тамгасыны даммага мабни кылууга болбойт, мисалы, ламу, лам деген сөздү ламу деп айтууга болбойт деген суроону берсе, فلا يمكنك في الجواب إلا أن تقول, сага жооп берүүдө мүмкүн эмес, бирок келеркидей гана абалда жооп беришиң мүмкүн дейт. Кантип? إن معرفة ذلك لا تكون بقواعد تتعلم, чындыгында бул нерселерди, жогоруда айтылган нерселерди билүү үйрөнүп ала тургандай бир эреже аркылуу болбойт. Биз ошол эрежелер аркылуу кайсы сөздүн кайсыга мабни экендигин биле албайбыз деген жоопту айтат экенбиз. Балки бул нерселер угууга негизделет, биз угууга таянат экенбиз. Кандай биз уккан болсок, араб тилинен, араб тилин билген адамдар сүйлөгөнүн же араб тилинде жазылган китептерде кандай билип, ошону уккан болсок, дал ошондой кылып сүйлөйт экенбиз жана колдонот экенбиз. ولم أسمع كلمة لم في تركيب من تراكيب كلام العربي الصحيح إلا وهي ساكنة. Жана мен укканым жок ошо лам тамгасы, лам сөзүн туура араб сөздөрүнүн, сөз түзүлүштөрүнүн кайсы бир түзүлүшүндө лам тамгасын эч бир убакта уккан эмесмин, бирок аны сукун гана абалда укканмын деп жооп берет экенбиз. Мисалы, акындын сөзүндө келгендей, араб акындардын бири: لم أخن عهدا ولم أخلف وعودا, антка кыянат кылбадым, убадага каршылык кылбадым, убадамды мындайча айтканда бузбадым деген маанидеги сөздөр. Мына ушул ыр саптарында лам деген сөздү байкасак, сукунга мабни болуп турат. Мына биз, демек, ушундай туура араб сөздөрүнүн сөз түзүлүштөрүнө таянып билет экенбиз. فبذلك علمت أن بناءها على السكون, мына ушул аркылуу биз билдик, демек, лам сөзүнүн сукунга мабни экендигин ушул жогорудагы далилдер аркылуу билдик. لا على الضم, заммага эмес, ولا على غيره, жана заммадан башкага да эмес, من الحركات, ушул аракеттерден. ولذلك, ошондуктан, لا أنطق بها إلا ساكنة, ал сөздү мен сукун гана абалда сүйлөймүн, яни лам деп гана айтамын. وهكذا أغلب الكلمات المبنية, мына ушундайча болот жалпы көпчүлүк мабни сөздөр, мына ушундай эле негизде угууга, туура көчүрмөлөргө таянылат экен. لا سبيل لمعرفة ما تبنى عليه إلا النقل الصحيح, аны билүүгө эч бир жол жок, кайсыл сөз эмнеге мабни болгондугун билүүгө эч бир жол жок, бир гана жол النقل الصحيح, туура көчүрмөлөр гана. على أنه لا صعوبة علينا في معرفة ذلك, буга кошумча, анын үстүнө бизге бул нерселерди билүүдө эч кандай кыйынчылык, оорчулук деле жок. Эмнеге? لأن الكلمات المبنية بالنسبة للمعربات قليلة جدا, анткени мабни болгон сөздөр муграб, акыры өзгөрө турган муграб сөздөргө салыштырмалуу өтө эле аз кездешкендиктен, биз ал сөздөрдү, мабни сөздөрдү жаттап, тез эле үйрөнүп алсак болот. Жана ошондой эле көбүнчө адамдар ошол мабни сөздөрдү сүйлөгөндө туура сүйлөшөт. Көпчүлүк учурда араб тилин колдонуп же сүйлөгөндө дайыма ламды лам деп, мисалы, колдонушат. Ламу, лами деп эч убакта айтпайт, дайыма лам деп колдонот. Анткени ал мабни сөздөрдүн акыры өзгөрүүгө эч убакта дуушар болбойт. Ошондой болсо да, биз аларды колдонуудагы эң белгилүүлөрүн кийинчерээк айтып өтөбүз.